2023-2024 окуу жылына биринчи класска электрондук каттоо. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жана муниципалдык жалпы билим берүү уюмдарынын биринчи классына мектеп жашындагы балдарды 2023-2024 окуу жылына кабыл алуу Бириктүү балдарды мектепке кабыл алуунун маалыматтык системасы аркылуу мектеп.edu.gov.kg дареги боюнча жүргүзүлөт. Мектепке электрондук каттоо этап этабы менен жүргүзүлөт. Биринчи этапта юридикалык жашаган жери боюнча 2023 жылдын 10-апрелинен 25-июнга чейин, экинчи этапта юридикалык жашаган жерине карабастан 2023 жылдын 25-июнунан 31-августка чейин. Көңүл буруңуз: ата энелер же мыйзамдуу өкүлдөр мектеп.edu.gov.kg порталында төмөндөгүлөрдү алдын ала жасашы керек. Эң алгач туугандыкты текшерүү бөлүмүнө кириңиз. Бул кызматтын жардамы менен баланын идентификациялык жеке номерин жана ата эненин идентификациялык жеке номерин көрсөтүү менен текшерүү баскычын басып, бала менен ата эненин байланышын текшере аласыз. Идентификациялык жеке номер же тууганчылык жок болгон учурда сиз жакынкы калкты тейлөө борборуна барууңуз керек. Мектепти издөө бөлүмүнө өтүңүз. Бул кызматтын жардамы менен атасынын же апасынын пин кодун киргизип, текшерүү баскычын басуу менен кайсы мектепке таандык экениңизди биле аласыз. Телефонуңуздан электрондук почтаңызды текшериңиз. Эгер муктаждык жаралса, жаңысын түзүңүз. Техникалык колдоо телефону 110, чалуу акысыз. Бул байланыш борборунун номери 2023 жылдын 10-апрелинен баштап иштей баштайт.